Я сегодня в гостях у Клары. Анан Кларанын салону кенен. Азыр она еще купила еще один салон. Азыр эки салону бар да, буюрсачы. Анан 20-сентябрдан баштап она начнет обучение. Те, кто хочет обучиться и сразу трудоустроиться, пишите Кларага. Знаете почему? Потому что Клара сразу өзүнүн салонуна алып калат. Могул Волжский бульвардагы салонун алып калат. Могул жерде сонун местолор бар, окутат, ушул жерден окутат, ушул жерге сразу рабочий местода иштеп каласыңар. Вот поэтому мындай мүмкүнчүлүктү колдон кетирбегиле. Анан эмне үчүн Кларага келип окуш керек? Анткени Кларанын стажы өтө эле чоң, стажы менен. И если посмотрите на ее работы, пройдете на ее аккаунт и посмотрите на ее работы, желтизна деген жок. Я сейчас только даже сидела, бир бирөөнү боенту, сонун аппак кылып чыгарып берди да, и это Корейский круто. блонд. Корейский блонд дейт. Так что записывайтесь обязательно. От души үйрөтөм.